Саламатсыздар бардактуу көрүүчүлөр. Супер ТВнын Жылдыздар кесибин алмаштырат долбоорунун дагы бир чыгарылышы старт алды. Мына мурунку берүүбүздө мындай тапшырма берилген болчу. Жанагы гипермаркеттер барго, чоң гипермаркеттерде ошол жакта продавец консультант болуп иштесин. Ошол жакта оор жүктөр көтөрсүн, бардыгын ордурлап койсун, кишилер таппай аткан нерселерди издеп таап берсин. Ошондой бир испытание өтсүн. Дал ушул тапшырманын негизинде сатуучу консультант катары өздөрүн сынап көрө турган өнөр адамдар менин жанымда турат. Алар өздөрү тааныштырабыз деп чечишти. Эмесе жанымда турган бүгүнкү өзүнүн мыкты кесибин соодагерге алмаштыра турган элибиздин сыймыгы таланты, эстрада жылдызы, Россияда өткөн Голос конкурсунун финалисти, республикабыздын эмгек сиңирген артисти, красавчик Кайрат Примбердиев. Жана ошондой эле кино актер, шоумен, тамада алып баруучу, жана ошондой эле эң шайыр шаңдуу адам Бакыт Байсариев. Кеттик, анда иштейбиз бүгүн. Баштадык. Мына ушундай шаңдуу компания менен биз азыр бул Глобус гипермаркетинин ичиндеги кардарларды тейлейбиз. Даярсыздарбы? Даярбыз. Баштадык. Кеттик. А так мурда деле сатуучу болуп көргөнбүз элечи. Кеттик анда. Жумуш гипермаркеттин жер жемиштер бөлүмүнөн башталды. Ишти кантип аткаруу керектигин жана кардарларга кандай мамиле кылууну каармандарыбызга сатуучу консультант түшүндүрүп берди. Элмурат, сиз азыр жол жобосун көрсөтүп берсеңиз, кантип иштеш керек? Ассалому алейкум, Кайрат аке. Ассалому алейкум, Бакыт аке. Бүгүнкү маркетибизде мен сизге жардам берем. Силерге кандай өтөт, эмне кылат, эмне жумуш кылыш керек, клиенттер менен кандай иштеш керек, бирөөсү айтып бермекчимин. Мындай маанайы жок клиенттер келип калса, не туурак суроо берип калса эмне кылыш керек? Эми чынын айтканда оор жумуш да. Психологиялык жактан аябай көптөгөн оор кырдарлар болот. Бирок баарына чыдап, клиенттин көңүлүн карап, аларга жардам бергенге чоң аракет кылабыз. Кеттик анда. Макул, баштайлы? Баштайлы. Канагысында. Биринчиден баардыгы менен тааныштыра кетейин. Бул биздин цитрус тараптар, банан, апельсин, мандарин, лимондун баардыгы ушул тарапта турат. Андан кийин ар жагына өтөлү банан. Азыр таразадан көрсөтүп берем, кандай эмне кылып тартылат экенин. Бул бөлүмдө иштегендердин милдети азайып бара жаткан жер жемиштерди толуктоо, аларды тизүү, кардарларга кет кеңеш жана жардам берүү. Кайрат Примбердиев менен Бакыт Байсариев ишти позитивдүү нотада баштады. Ой, ты ремонтка блезм. Хоп, хоп, хоп. Свежий лимон, алгыла, свежий лимон. Өзүм огород, ман. Агур көтөт. Муну бияка тизебизби? Че, бул бияка тизилбейт го я. Төтөк эмеспи? Эме, ошо. Шеф. Начальник. Бул че-то бияка чоң го я. Тияк эмеспи? Жок, кээ бир размерлери болот. Кичинекейлер келип калат. Тандалгандан кийинкиси кичинекейлер калып калат да. Ошол себептен. Чөнтөктө жок эле салып ийин десең. Акыры тияк ортурп жеп койгонбучу. Сатып алуучулар эки мырзаны таанып, ал тургай баарлашып жатышты. Алардын айрымдарына Кайрат Примбердиев менен Бакыт Байсариев ыр арнап жагымдуу маанай тартуулашты. Сен миренко деген. Поменяли профессию? Да. Да не, просто тоев нету пока. 47 болду. Ой, базар жок. Көрүн, мен даже баспай туруп чыгарып койдум. Оюм менен чыгарып койдум. Алмага келди. Алма келди. Здравствуйте. Добрый день. Чем можем помочь? Здрасте. Я вот это яблоки выбираю. Вы просто вот это. Местные наши яблоки, давайте. Вы. Смотрите, вы в пакет ложите два разных продукта. Да? Да, это названия другие, цены другие. Ничего, сейчас мы исправим. Так, давайте мы вам пока будем накладывать. Вы держите пакет, а я вам буду накладывать. Хайра. А я вам спою. Кстати, у нас сегодня у нас акция такая, звезды меняют профессию. Я ведущий шоумен, человек возле меня заслуженный артист Кыргызской Республики. Я-то думаю, что лица. Кайрат Примберди. Глобус себе может позволить. Ну да, глобус там может.
гонорар-то нормально? Давайте для нашей красивой клиентки споем красивую песню. Ксения, очень приятно. А мне кажется, Ксения такая веселая девушка, вы любите еще посмеяться, мне кажется, да? А Бахат у нас шоумен, он хорошо следит людей. Веселый ведущий, веселые конкурсы. Давайте мы сейчас берем яблоки и побежали. Не-не-не, зачем побежали? Если вы нас догоните, яблоко вам бесплатно. Не-не-не. Я думаю, Хайрат вам сейчас еще на кыргызском споет. Песня называется «Гогойдун тосу». Ну давай, вместе. Давай. Чаткалдын тосу нашканда мен чар болуп каткан асманда. Көчүмө сыйлап ойлоптун сен чатырда уктап жатканда. Чатырда уктап жатканда мен жакшы эле көрөм өзүңдү. Следующий сорт яблока поехал. Не отвлекайся. А тем временем уже 3 пакета наложили. Можно на цитрусовые переходить? Да не важно. Мы сейчас это и пьес вам положим. Мы можем вам помочь. Да, давайте, конечно, давайте сейчас. Наложим. Хайрат, пакет открывай, этот пакет. Так, я держу пакет. Вы выбирайте самые сочные, красивые, сочные, как вы, красивые, как ваши волосы. Апельсины прямо из моего огорода. Очень знаменитым, да, разговариваем? Да нет, боже мой, обычные продавцы, консультанты, нормально, мы решили подработать. Все, да? Смотри, а вот поет, да? Он споет такой, он еще споет. Может еще, нет, хорошо, так. Зачем? Давайте. Кнопка номер 3, пойдем. Кнопка номер 3. Вам еще что-нибудь? Спасибо. Яблоки, груши, бананы. Спасибо. Удачи. Спасибо вам. Бананы, деви, жаманой лопалаты. Бо, помидор тарттыңыз бы? Тартып келер ене, Кайрат. Болды усулинен аласыз бы? Да, бир нерсе тандап бере эле сизге. Не тамакты сагынтасыз? Продуктылар необычный, о, мен билгенде помидор эле билет экен, башка билбейт экенмин. Манго бар, грибы бар. Жакшы барыңыз, келип туруңуз. Саламатсыздар. Жардам берейин сиздерге. Келиңиз. Кайсынысын алабыз? Агурс агурсудан ба? Жакшысынан тандап берейин сиздерге. Ушундай болобу? Келе мен аны барып тартып берейин сени. Ырдап берчи. Келгенче купеңизге катырып күлкү менен. Ылдам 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 поезд жүрүп барат. Сизге болгон сүйүм кайра күчөп барат. Ылдам, ылдам, ылдам. Канча киломарковка? Поезд жүрүп барат. Сизге болгон сүйүм кайра күчөп барат. Жүргөн жерин шанга бөлөгөн мырзалар жумуш ортосунда оюн куруп, кээде бийлеп жатышты. Элдимар бизге карайт турат, а что так можно было дейт? Просто Кайрат габарит ичтеки да. Газын берейин. Бер газ. Он был разворот. Эй, Астар. Полицейский разворот. Где-то коробка с ним. Будем делать нечего, да, я только карету козу уже двойной высоты. Мин очереди были. Камера ларга илим кавале, главное, айлыктан снимать это салва сали олды. Эбрюк, сен же катар терет кинда, бак. Салва кичу куда. Болды, Кайрат, сен дамда Кайрат башна тұрған. Жақ, алын әле тұрыш керек. Сен оның ішіне отырмайсың. Титаник болу отан ғой өзінше. Титаник. Апартур раздел сен салғасың. Каса апартур Кайрат өткір салғасың. Кайрат сатып алып көйсін. Сатуучулук ишине көнө түшкөн Примбердиев менен Байсариев андан ары сүт азыктары сатылган бөлүмгө барып кардарларга тийиштүү көрсөтмө беришти. То есть иреттеп тизип алалы деген. Бо, атаңды коюп. Биз азыр бияқта формачабыз да, бунда азыр бияқта иштеп аткан адамбыз. Бөтөлкөлөр менен сангилер өтөт көрбөйлү. Жанында барман деп отурмун. Давай мен бияна урдан сен тияна кармайласың. Can I help you?
milk. My friend, can I help you? Three and two present? Three and two present? Or yeah. Two and five? Two and five. Two and five? Yeah, like this. Yeah, like this. Not 2.5. 3.5. Ah, 3.5. 3.2. Three and two. Like this? Yeah, yeah. No. This is... Ah, еще молочек айкон, менің товарым жақсырақ деп. Жақсы қайрақ қылып қой қойынша. Оны не байқұс жетін деп өлді? Қайрақтан білген бұл? Білмеймін, тек жақсы жүрді. Что-то бұлар мен әйме айлап үйдегенде басқа жүрді бас кетті. Так. Овсянка ол? Шаршап қалдыңыздар ба? Жоқ, нормально шаршадым. Сәлеметсіздер ме? Эми, кейінгі келе тұрған қонақтарға тапсырма берелі, қандай кәсіпті арқаласын кейінгі кәсіптестеріңіздер? Біз ем ойланып көрдік, шынын айтқандашы, айвай көп идея келе отады, мысалы ғайраттық мамдай деу. Жана, эми бар ғой, аэропортта жаңағы бұтыңыз шешіңіз, эменің киіңіз тексеріп тұрады ғой. Бахила кийиңиз, курткаңызды бияка салыңыз деп ошондой болсун же болбосо. Элмурат, айтсаңыз, бүгүнкү сиздин кесиптештериңиз кызматты кандай аткарышты? Чынында Бакыт байке менен Кайрат байке аябай мындай күлкүлүү адамдар келишет экен. Биз мектепте ийлеп аткан балдарга бизди көрсөткөндө күлүп калышчуда. Эң сонун болду. Мен сиздерге эң мыкты деген бааны коймокмун. Рахмат келгениңиздерге. Жана ошондой эле биздин Globus компаниясынан белектерибиз бар болчу сизге. Айлыгыңыз ордон ошолуп калдысыз. Гумкомош. Гумкомош эт бул карет жана Кайрат экен. Бул сиздики. Сарынбай. Жарылып калган эле. Жок, мен кичиргенле келген. Чоң рахмат, чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Келип туруңуздар. Күтөбүз дагы. Globus соода түйүндө чоң рахмат. Ушундай бизге айлык төлөп койгон үчүн. Зарплата. 2 сааттын ичинде ушундай чоң айлыкты оңой эмес да, оңой эмес да. Карачы мына. Азыр бул бека сен да пакеттер менен басып кетесиң. Бакыт мырза, айтсаңыз, бул иштин кыйынчылыгы эмнеде болду сиз үчүн? Биз бияқта элдерге жардам бермели, элдерге мишет эткен болушат. Ошол кыйын болду бизге. Каталы жери болду негизи. Оо, эми мындай кандай десем, клиенттер өзү тандап алганга көнүп калышты, анан барып жардам берели десең эле, жок, кереги жок деп эле шүйтүп ашат экен да. Анчалык деле кыйынчылык болгон жок. Жүк көтөргөндө деле кыйынчылык болгон жок. Эми жүк көтөрө турганда эмне? Бул ичи жылуу, жумшак. Мындай жерде иштеш менимче сонун эле окшойт. Куралдай кантип болсун. Мүшүк тоңуп, кыйкырып, тамагы ооруп, анан элдер отуруп алса еще ырдапчы. Биз жыргап эле жүрдүк биякта. Жакшы, анда дагы кайрадан кездешсек болот экен, ушундай эле атмосферада келесиз. Кудай ичине эле кирип албайсыңбы? Оо, сөзсүз. Менби? Түшө алайынбы ичине? Оо, да батасың эми. Батам? Жок, кой тур азыр. Кой тур, давай. Кармап тур анда, оодарынып кетип жүрбөйсүңбү? Эмне кылайын да атасыздар азыр? Оо, берчи жагына. Биз эме тележканы суруп алып, айлыктын ордуна тележканы албадыкпы? Ансы үйгө айдап кетейин деп атабыз. Үйгө тележка, мележкасы менен ошол эле айдап туруп эле. Ке пакеттерди бияка алмасам. Оо, жакшы. Ылдам, ылдам, ылдам. Тележка жүрүп барат. Глобуска болгон сүйүү. Кайра күчөп барат. Эсептеп берип коюсуздарбы товарга? Мен кошо. Саламатсызбы? Ал бизге подарка кайрат. Кайра көрүшкөнчө. Сак саламатта калыңыздар дейсиң. Рахмат.